Силерге бүгүн, достор, конфликттердин башталышы тууралуу видео болот, аз болсо да. Рафаэль Физиев 1-2 күн мурда Конор Макгрегорду өз залына чакырып, сет тармакта жазып калтырган болчу бул сөздөрдү. Көп убакыт өтпөй Конор Макгрегордон да жооп келди бул сөздөрүнө карата. «Конор, мен сени спорт залыма чакырам. Биз сага туура тепкенди, туура урганды үйрөтөбүз, ошондой эле туура сактанышты көрсөтөбүз. Ошондо сен өзүң ойлогондой катуу удар ура ала тургандай фантастикалдуу болуп, баарын токтотот элең ошондо. Сунуш үчүн рахмат. Мен Таиландда болгондо сөзсүз барам. Сен бул спортто эч нерсеге жетише элексиң дегендей мамиле кылба. Алдыдагы саллашууга ийгилик. Бирок сени саллашууларда жөндөмүңдүү туруштук бере албайт деп эсептешет, бирок бул таптакыр туура эмес. Алдыда тузактар сени күтөт. Бул мүмкүнчүлүк чоң», — деп жазып калтырган Конор Макгрегор Рафаэль Физиевке карата. Бул сөздөргө кечээки күнү интервьюдо Рафаэль Физиев, достор, мындай сөздөрдү билдирген Конорго карата: «Ооба, ал жазууларды көрдүм. Ал сыйлоо жөнүндө жазган болчу. Мен баарын сыйлайм. Конор спорт үчүн чоң эмгек жасаган. Ал кылгандай башкасы кылбады чагымда. Бирок мага мындай сезилет: түнү уктаар алдында ал сигарет чегип, өзү чыгарган виски Proper 12 ни ичип алып, телефондо ар кандай жаман нерселерди жаза берет», — деп айтып өткөн Рафаэль Физиев Конорго карата. Кийинки жаңылык, достор: Хабиб Нурмагомедовдун сөздөрүнө чемпион Чарльз Оливейранын реакциясы. «Бразилиялык чемпионду биз жеңебиз. Ал жерде джиу джитсуну утулууга мажбур кылып кайтабыз. Мен билем, алар мени менен салгылашкысы келип жатат, себеби мен чемпионмун. Булар чемпион артынан кууганды жактырышат. Бул ар дайымкы болуп жаткан нерселер. Келгиле, эгер бул нерсени кааласаңар, январь айында Бразилияда өткөрөбүз. Бул айкын чындык. Мен кабыл алам бул саллашууну. Бирок, Хабиб, сен билип ал, эсиңде болсун, үч жолу сен мени туура эмес прогноз кылгансың, жеңилет дегенсиң. Сен катуу адаштың. Сөз берип айтам, мынакей көрөсүң, Исламды жеңемин, багынтамын. Нокаут кылам деп айта албасам да, анык урамын, себеби UFCнин 70 килограмм салмактын проблемасы Чарльз Оливейра. Конор эстен чыгылсын. Мен Ислам Махачевди Бразилияда Чарльз Оливейра жеңилүүгө мажбурлайт».